Ассалам алейкум, урматтуу жалпы биздин Байкежи YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 26-декабрь 2022-жыл. Сиздерге ушул Ноокат шаарынан чоң салам айтабыз, туугандар. Түштөн кийинки курстун баасы кандай болду? Буюрса, жакшы кабар, бир аздан көтөрүлүп атат. Жана мындан бир саат мурун рубль бир аз пасыраак эле, азыр дагы акырындык менен көтөрүлүп атат. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп, лайктан бир басып коюңуздар. Андыктан биз баштадык, бисмилла. Бул Доскредо банкта доллар 86,00 экен, евро 91,50 экен, рубль болсо 1 сом 24 тыйын экен. Мындан бир жарым саат мурда 1 сом 23 тыйын эле. Буюрса, акырындык менен көтөрүлүп атат, туугандар, жакшы кабар буюрса. Бул жер Кыргызстан банкта дагы доллар 85,70 экен, евро 91,50, рубль 1 сом 23 тыйын экен. Ошондо 1000 рубльдин 1230 сом болот, туугандар. Эң бийик Доскредо банкта экен, 1 сом 24 тыйын экен. Дагы бул Бакай банкта дагы бир аз өйдө экен, бул жерде 1 сом 24,2 экен. Ошондо 1000 рубльдин 1242 сом болот. Көрүнөбү экен күнгө чагылышып? Мына, туугандар, мына ушундай. Буюрса, жакшы кабар. Бул обменкаларда дагы рубль 1 сом 22 тыйын экен. Бул жерде дагы 1 сом 21 тыйын, бул жерде 1 сом 22 тыйын экен. Достор, лайктан басып коюңуздар, бизди колдоо иретинде. Подписаться боло электер, подписаться болуп коюңуздар, көпчүлүгү катталбай көрүп атат. Сак саламатта калыңыздар.